Яларды бул программадан талдайбыз. Иш күндөрү саат 8:20 баштап күн чабыт. Саламатсызбы угарман жана көрөрман, эфирде күн чабыт программасы, микрофондо Бахар Хакимова. Бизнес өкүлдөрү айыл чарба өндүрүүчүлөрүн милдеттүү түрдө каттоону жокко чыгарууну суранып жатышат. Бул боюнча ЖИА бизнес ассоциациясы экономика министри Данияр Амангелдиевге кайрылуу жолдоп, 1-сентябрда бул боюнча министрликте талкууда уюштурулган. Себеби жаңы салык кодексине ылайык айыл чарба өндүрүүчү тармагындагы салык төлөөчүлөр 1-сентябрга чейин эсептик каттоодон өтүшү керек деп айтылган. Бул норма кайра иштетүүчүлөрдү жана сатуучуларды көмүскөдөн чыгарууга багытталган. Коомдо дыйкандарга киреши салыгын салуу нааразылык пайда кылды, түшүнбөгөн суроолор да көп болуп жатат. Ошол эле учурда көпчүлүк өндүрүүчүлөрдүн бул боюнча маалыматы да жок. Биз бүгүнкү программада дыйкандарды эсептик каттоо кандай жүргүзүлөт, кимдер каттоодон өтүш керек, эгер катталбай калса кандай болот, ушул сыяктуу суроолорго жооп алууга аракет кылабыз. Студиябызга келген коноктор менен тааныштырайын. Экономика министрлигинин салык саясаты башкармалыгынын башчысы Кубанычбек Изабеков, ЖИА бизнес ассоциациясынын укуктук кеңешчиси, салык мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү боюнча жумушчу топтун мүчөсү Калыгул Салиев бар. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Ошондой эле мурдагы айыл чарба министри ишкер Тилек Токтогазиев бизге телефон аркылуу пикирин билдирет. Угарман жана көрөрман, сизде да суроо же пикириңиз болсо байланышка чыксаңыз болот. Студиянын номери 0312 68 06 06 0709 68 06 06 бул WhatsApp номер. Анда Кубанычбек мырза, сизден баштайлы. Биздин угарман жана көрөрмандарыбызга түшүндүрүп берсеңиз, ушул айыл чарба өндүрүүчүлөрүн каттоо тууралуу, мисалы кимдер катталышы керек, бул эмне себептен ушундай зарылчылык келип чыкты? Саламатсыңарбы, чоң рахмат чакырганыңыздарга. Саламатсыңарбы, урматтуу угармандар. Негизи азыркы учурда ушул норма каралып жатпайбы? Мамлекет тарабынан эч кандай ушул биздин айыл чарба тармагын бир кыйнап же бир дагы бир кошумча бир жүк берүү деген маселеси максаты жок. Мамлекет мурдатан бери эле мына эски салык кодексте деле, жаңы салык кодексте деле бүт жеңилдиктер сакталган жана кошумча ошол айыл чарба тармагынан суранган дагы бир жеңилдиктер кошулган. Жаңы салык кодексте дагы жаңы салык жеңилдиктер берилген. Эми каттоо боюнча айтып кетсек, бул жерде эң биринчи максат ошол мамлекет тарабынан жеңилдик берилип жаткандыктан ошол кимге берилип жатат деген эле маселе болуп жатат. Мындай айтканда, чын эле айыл чарба өндүрүүчү дыйкан өз мындай аракети менен ушул бир жылдын ичинде канча ушул жумуш кылып иштеп жатып өзүнүн продукциясын сатат. Ошол ушундай айыл чарба өндүрүүчү дыйканга эч маселе жок. Бүт салыктардан бошолтулуш керек. Болгону эле мүлк салыгы жана жер салыгын төлөөчү ошондо дагы мына быйыл билесиңер, президенттин жарлыгына ылайык 3 жылга жер салыгы да бошотулду. Мындай айтканда, ошол мүлк эле салыгы калды, бирок ошол продукцияга тиешелүү салыктар бүт төлөнбөйт. Бул кошумча нарк салыгы, пайдадан алынган салык, сатуудан алынган салык. Эми каттоо бул керек болуп жатат. Анткени ортодо айыл чарба өндүрүүчү болбой, дыйкан болбой, ортодо ушул дыйкандардан сатып алып, жана башкаларга жана айыл чарба продукциясын кайра иштетүү ишканаларга мисалы сатып, же ошол дүкөн, базарларга сатып, мен айыл чарба өндүрүүчүмүн деп салыктарды төлөбөй жүргөн ишкерлер дагы болуп жатат. Ошондуктан азыркы учурда бул норма ушул салык кодексти киргизүү мыйзамында көрсөтүлгөн, 1-январда күчүнө кирген. Ошол 2022 жылдын 1-сентябрына чейин эсептик каттоону өтүш керек. Ким өтүш керек? Ушул жаңы салык кодекске чейин катталган жана ошол айыл чарба өндүрүүчү, айыл чарба кооперативи, айыл чарба тармагында соода логистикалык борборлор ошол өтүш керек деп жазылган. Ошондуктан албетте биз ойлойбуз, ушу 8 ай коюп жатканда бул жетиштүү убакыт деп ойлогонбуз. Бирок
тилекке каршы мына июль айында маселе көтөрүлүп баштады. Мына ассоциациялар, ушул айыл чарба тармагынын өкүлдөрү кайрылып, жетишпей жатабыз, эмнеге керек жана башка суроолор болуп, мөөнөтүн узартып бергиле, кээ биркилер такыр эле алып салгыла деген дагы талап болуп жатат. Эми биз экономика жана коммерция министрлиги албетте ишкерлерди колдош керекпиз. Бул биздин түздөн түз функциябыз. Бирок ошол эле учурда мына коомчулуктагы, жетекчилик дагы ошол көмүскө экономиканы азайтыш керек деген дагы талап болуп жатат. Баарыңар көрүп жатасыңар болуш керек, абдан күчтүү салык реформалар болуп жатат азыркы учурда. Бул эң биринчиден, албетте бул мүмкүн оңой эмес, жеңил эмес процесс, бирок биз ушундан өтүш керекпиз. 30 жылдан бери көмүскө экономиканы азайталы деп баардыгыбыз айтып жүрөбүз. Бирок ишке келгенде тилекке каршы ар бирибиз мындай салым кошпой, кээ биркилер мындай көмүскөдөн чыккысы келбей жатат. Мен азыр айыл чарба тармагы жөнүндө айткан жокмун, мен жалпы айтып атам да. Силер көрүп атасыңар, жана ККМ боюнча канча жолугуштар болуп жүрдү. Ал жерде негизи чын эле карапайым, жөнөкөй, кичинекей бизнес негизи эле мүмкүн ошол көйгөйлүү маселелер бар. Бирок ал жерде башкалар дагы айланышып кеткен учурлар дагы болуп жатат да. Ага дагы азыр токтолобуз. Калыгул мырза, ушул карапайым эл мисалы азыркы ушул жобону мындай түшүнүп атат да, дыйкандар каттоодон өтүшү керек, болбосо салык төлөгөнгө милдеттүү болуп калат депчи. Эмне кереги бар эле, ашыкча эле бир түйшүк болот деп түшүнүп атат да. Сиздер ушу ишкерлер же бизнес ассоциациясы кандай өзгөртүү киргизүүнү сунуштап жатасыздар? Саламатсыздарбы дагы бир жолу, урматтуу угармандар. Чакырганыңыздарга чоң рахмат. Негизи бул маселе акыркы ай ичинде кызуу талкууга алынып атат, себеби мөөнөт келип калды да. Азыркы Кубаныч мырза айткандай 1-сентябрга чейин болчу. Буга чейин башка маселелер менен алаксып жүрүп, бизнес коомчулугу дагы, мамлекеттик бийлик өкүлдөрү дагы көбүнчө ушул ККМ маселеси башка менен алаксып жүрүп, бул маселе бир аз четте калып калган экен. Бирок биздин калкыбыздын 70% ашууну айылдарда жашайт. Алымга кеткен жол айылдан башталат дегендей эле ар бир эле кыргызстандыктын айылда жери бар, үлүшү бар. Шаарда жашайбы, башка жакта жашайбы. Ошондуктан биздин 7 миллионго чукул калкыбыздын көпчүлүгүнүн дагы бул маселеге, бул мыйзамга тиешеси бар болуп калып атат да. Ошол нерсе боюнча эми биздин сунуш, биздин сураныч болду эле бул норманы алып салуу же болбосо бир канча мөөнөткө жылдырып берүү эки вариантты сунуштаганбыз. Негизи азыркы Кубанычбек мырза айткандай, көмүскө экономикадан чыгаруунун мааниси абдан зор. Максат абдан жакшы. Чын-чынында эле айыл чарба өндүрүүчүлөрүнөн арзан баада сатып алып туруп, базарга кымбат саткан же болбосо ошол эле буудайдан ун жасаган же болбосо алмадан сок жасаган кайра иштетүүчүлөргө кымбат саткан ортомчулар жок эмес. Ошончолук көп пайда көрүп туруп, бирок мамлекетке салык төлөбөгөн ортомчулар жок эмес. Ошолорду ачыкка чыгаруу максаты көрүнүп турат. Бирок ушул максатка жетебиз деп туруп, айыл чарба кызмат өндүрүүчүлөрүнө, дыйкан чарбаларга же болбосо өндүрүүчүлөргө же сыртка айыл чарба продукциясын алып чыгып жаткан биздин экспортерлорго зыянын тийгизип албайлы деген ой болуп атат да. Башкача айтканда, баягы жөнөкөй тил менен айтканда артык кылам деп тыртык кылып албайлы дегендейчи. Ошон үчүн ар бир маселени туура алып барсак жакшы болот эле деген биз сунуштаганбыз. Мисалы, буларды ачыкка чыгаруу максаты кыйын деле эмес. Ошол эле кайра иштетүүчүлөргө, цехке айыл чарба продукциясын алып келди дейли. Алып келгенде деле алардын документин талап кылса болот. Же ошол эле экспортерлор өздөрү айтып атат. Биз бардык өзүбүздүн сатуучуларды тааныйбыз. Алар дыйканбы, же ортомчубу биз айырмалап беребиз. Биз силерге документтерди толук беребиз деп атышат. Анткени бул экспортерлор менен кайра иштетүүчүлөр өздөрү кызыктар. Себеби эмне үчүн кызыктар деп атабыз? Жанагы буларга поставщик деп коет, товар саткан, жеткирип берүүчүлөр саткан көлөмдөн, мисалы үчүн 100 000 сомдук айыл чарба продукциясын алып келсе, ошонун 10%-ын киреше салыгы катары алар кармап калууга милдеттүү болот да. Бул мыйзам каттоодон өтпөсө. Бул боюнча негизи анткени бул салык агенти деген түшүнүк бар.
ким ошол акча каражатын төлөп жатса, ошол төлөгөн тарап салыкты кармап калып мамлекет менен эсептешиш керек да. Ушу жеткирип берүүчүгө төлөп жатканда эле булар 10% кармап калыш керек. Ошол кайра иштетүүчүлөр, экспортерлор өздөрү эле кызыктар болот. Көмүскөдө чыгарууга, мамлекеттик органдарга, салык кызматына жардамчы болот деген бизде оюбуз бар. Андан сырткары ошол эле көмүскөдөн чыкпай жаткан, качып жүргөн ортомчулардан талап кылса да болот. Кана жериңдин документин көрсөтчү. Жер үлүшүнүн документи барбы же жокпу? Жер үлүшүнүн документи жок болсо да түшүнүктүү. Өзүңдүн жериң жок экен, демек салыктан качып жатыптырсың. Анда салыктын түрүн төлө, каттоодон өт, жана башка дегендей эле маселе да. Негизи салык кодексинде айыл чарба өндүрүүчү деген ким деген түшүнүккө жооп, так даана жооп бар. Тапкан кирешесинин 75%-нан кем эмеси жерден алынган болсо, анда ошол субъект айыл чарба өндүрүүчүсү болуп эсептелет. Эгер андан азыраак болуп калса, башка дагы кирешелер болсо, анда салыктын да башка түрлөрүн төлөш керек. Ошондуктан ошол критерийлер менен тактап аныктаса болот деген биз сунушту айтып атабыз. Жанагындай четинен баарын каттоодон өт десек, миллиондогон салык төлөөчүлөрүбүз бар, миллиондогон айыл чарба, дыйкан чарбаларыбыз бар, айыл чарба кооперативдери бар, соода логистикалык борборлор бар. Буларга абдан эле бир түйүшүктү жаратышы мүмкүн. Анткени кечиресиз Калкул мырза, ушул дыйкандарга кандай түшүк жаратат ушул жобо, бул боюнча бир канча убакыттан токтололу. Азыр кыска жардама бар экен, угуп алалы, кайра улантабыз. Марал үналгысында жарнама. Кеңсени керектүү буюмдарсыз элестетүү мүмкүн эмес. Ошол майда нерселер сиздин жашооңузду жеңилдетип, иш күнүңүздү ырахатка бөлөйт. ДК дүкөнү сизге кеңсе буюмдарынын бардык түрлөрүн сунуштайт. Бизде мектеп үчүн товарлардан баштап бардык кеңсе буюмдары, доскалар жана сапаттуу шкаф, сейфтер бар. 3W Чекит Дестан Чекит KG сайтынан онлайн буйртма берсеңиздер болот. Шаар ичинде 3000 сомдон жогорку сатып алууларга жеткирип берүү бекер. Дарегибиз Манас проспектиси 7, Бөкөнбаев көчөсү менен кесилишет. Токтогул көчөсү 87А, Мото соода борбору. Кененирээк маалымат 0702 435 408, 0702 435 407 номеру аркылуу. ДК канцелярлык буюмдар дүйнөсү. Ишиңиз илгери болсун. Илгерилетмек бизден болсун. Жарнама үчүн 0551 20 10 00. Маралдын эфиринде Күн чабыт программасын угуп жатасыз. Биз бүгүнкү уктурууда жаңы салык кодексине ылайык айыл чарба өндүрүүчү тармагындагы салык төлөөчүлөр 1-сентябрга чейин эсептик каттоодон өтүшү керек деген норма бар болчу. Мына ушул маселенин айланасында сөз кылып жатабыз. Бизде студиябызда экономика министрлигинин салык саясаты башкармалыгынын башчысы Кубанычбек Исабеков, Жия бизнес ассоциациясынын укуктук кеңешчиси, салык мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү боюнча жумушчу топтун мүчөсү Калыкул Салиев бар. Сиздин да суроо же пикириңиз болсо байланышка чыксаңыз болот. Студиянын номери 0312 68 06 06, WhatsApp номер 0709 68 06 06 номер иштөөдө. Калыкул мырза, сөзүбүздү улантсак, мисалы кандай тобокелдиктер бар да? Азыр айтып жатабыз, ошол дыйкан айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн негизи эле жергиликтүү райондук башкармалыктарда, салык башкармалыктарында анысы деле каттоосу бар да. Анан кайра эсептик каттоого алуунун канчалык зарылчылыгы бар болчу? Бул ашыкча эле бир түшүк эмеспи? Мисалы дыйкан өндүрүмүн ишин кылабы, талаага барып же келип каттоодон өтөбү деген да суроолор бар да. Туура суроо бердиңиз. Негизи каттоонун 3 түрү бар да. Мамлекеттик каттоо, деги эле субъекттин мамлекеттик каттоосу. Дыйкан чарбалар жөнүндө мыйзамда жазылган дыйкан чарбанын 2 түрү бар деп. Бирөөсү юридикалык жакты уюштуруу менен түзүлгөн дыйкан чарбасы, экинчиси юридикалык жакты уюштурбай түзүлгөн дыйкан чарбасы. Юридикалык жак дегенибиз бул юстиция башкармалыгынан областтык борборлордо каттоодон өтөт. Ал эми жеке ишкер катары юридикалык жакты түзбөгөн дыйкан чарбалар райондук салык кызматынан каттоодон өтөт. Башкача айтканда 94-жылдан баштап агрардык жер реформасы болгон, билесиздер. Колхоз совхоздор жоюлгандан баштап эле дыйкан чарбалар баардыгы каттоодон өтүп бүткөн да негизичи. Ошол 30 жыл ичинде салыктан дагы жер салыгын төлөп жүрүшөт, салык кызматында эле каттоонун экинчи түрү болгон салык каттоосунан да өткөн.
Эми азыр биз сөз кылып жаткан эсептик каттоо бул үчүнчү түрү. Бул эми салык кодексинин талабы, албетте биз аны түшүнөбүз. Бирок бул маалыматтардын бардыгы салык кызматында бар да. Жана 14 сандуу пин ИНН деп коебуз. Ошонун негизинде эле салык кызматы өздөрү эле каттап койсо болот деген дагы биз сунушту айтып атабыз. Себеби физикалык жактан жетишүү абдан кыйын. Мисалы үчүн түштүк райондордо алсак, Кара Суу районунун өзүндө эле 400 миңден ашык калк жашайт. Берки Сузак, өзгөн Ноокат райондорунда 300 миңдей калк жашайт. Алардын көпчүлүгү дыйканчылык менен алектенишет. Аларды бардыгын каттап бүтүү бул физикалык жактан райондук салык кызматына мүмкүн эмес, дээрлик мүмкүн эмес деп атабыз да. Ошондуктан бүгүн эмне санариптештирүү деп атабыз, жалпы саясат ушул багытта баратат. Түндүк системасы бар, мамлекеттик органдардын арасындагы аракеттешүү боюнча. Андан сырткары санарип аймак деген айыл өкмөттөрдүн санариптик ушул туталган тутумдары бар, туташтырылган. Ушулардын бардыгы аркылуу колдонуу, ушулардын ушундай инструмент, аспаптарды колдонуу менен каттоону жеңилдетүү керек да. Элди да кыйнабай, мамлекеттик кызматкерлерге, мамлекеттик органдарга дагы бир өзгөчө түйүшүк жаратпай, ушундай жолдор менен чечсе болот деп атабыз. Мына мисалы азыр каттоодон өтпөй калса 10% салык төлөйт деген айтылып атпайбы? Ошондо бул алып сатуулар ортодогу ошол өндүрүүчүлөр кайра салык төлөй турган болсо, анда ал азык-түлүктүн дагы баасына кошумча кошот да, ошондо баалар да кымбаттап кетиши мүмкүнбү? Албетте салык төлөгөндөн кийин кайра иштетүүчү деле, дыйкан деле эгер салык төлөп аткан болсо бааны көтөрөт. Бирок дыйкандар эми бааны көзөмөл кыла албайт. Анткени алар базарга алып чыгып сатуунун өзү чоң маселе да. Ошондуктан алардын товарын чогултуп кеткен ортомчулар бүт бардык базарга бааны аныктап коюп атпайбы? Ошол себептен сөзсүз түрдө бул таасир этет. Бирок жанагы каттоодон өтпөй калса 10% алынат деген суроого менимче Кубанычбек мырза жакшыраак жооп берет болуш керек. Ошол канчалык мисалы дыйкандар эсептик каттоодон өткөнгө үлгүрбөй калса, мисалы сиздер койгон мөөнөттө кандай болот? Чындап эле 10% киреше салыгын төлөшү керек болобу? 10% кирешесин бул дыйкандар эмес, ошо дыйкандардан сатып алган кайра иштетүү, айыл чарба продукциясын кайра иштетүү ишканалар төлөш керек болуп калат. Бул негизи салык кодексинин, эски деле салык кодексинин талабы. Бул мындай айтканда, эгер бир жарандан сатып алса, жаран киреше алып атат да, бирок ошол жаранды кыйнап атпай, ошол салык регистрация каттоо болуп, мындай айтканда, ошол ким сатып алган ишкана өзү салык агент катары ошол жарандын 10%-ын төлөп коюш керек деген мурдат эле бар болчу. Азыркы учурда эмнеге бул иштеп калат деген маселе болуп жатат? Анткени мамлекет айыл чарба өндүрүүчүнү бошотту. Айыл чарба өндүрүүчүнү, жанакы ортомчуну эмес, айыл чарба өндүрүүчү дыйканды бошотуп жатат. Эми ушул дыйкан, айыл чарба өндүрүүчү өзүн жөн эле аныктап коюш керек деген эле талап болуп жатат. Мен чын эле айыл чарба өндүрүүчүмүн, жерим бар, мына мен каттоодон өткөнмүн, ушул продукция менин жеримден чыкты деген эле маселе болуп жатат бул жерде. Бул жерде эч кандай мындай айтканда кыйынчылык, азык-түлүк продукциясынын баасы өсүп кетет жана башкалар деп, эми чын айтканда бул жерде Калыгул мырзага чоң рахмат. Ошо ЖИ ассоциация башынан бери абдан мындай конструктивдүү сүйлөшүп, сунуштарын берип, өз аракетин кылып келип жатышат. Региондорго барып жүрүшөт, угуп калабыз. Бирок кээ бир ассоциациялар бар, ошол массалык каражаттарга дагы маалыматты берип жатышат. Азык-түлүк продукциясы баасы жогорулуп кетет, кыйынчылык болот деп, мындай айтканда өздөрү аракет кылып, өзүнүн ассоциациясына кирип жаткан ишканалар менен жакшы иштешпей, ошол дыйкандарга түшүндүрүү жумуштарын мен ойлойм ассоциациялар деле түздөн түз милдети. Жок, Кубанычбек мырза, мисалы жана көмүскөдөн чыгаруу аракети болуп атпайбы, жана ортомчуларды? Эгер алар чындап эле салык төлөп калса, алар чындап эле үстүнө кошот да. Ансыз деле азык-түлүктүн баасына таасир этип атпайбы? Бул эме да базар экономикасы деп атпайбызбы? Көмүскөдөн чыгып,
конституцияда берилген мына салыктарды төлөш керек деп милдет коюлган. Биринчиден, албетте кээ бир салыктардан бошотуу бул дүйнө жүзүндөгү практика. Ар бир өлкө өзүнүн приоритеттүү тармактарды бошотот. Биз мына айыл чарба тармагын толук бошотуп жатабыз. Бирок ушул бошоткондо мен чын эле айыл чарба өндүрүүчүмүн деген эле аныктама керек болуп жатат. Эч кандай бул мындай башка талап жок. Биз эми мамлекет бошоткондон кийин анда айыл чарба өндүрүүчүнү, дыйканды, ортодо жана ортомчуларды кайра иштетип бүт анда баардыгын бошотуп салсак, бюджетке кайсы салык түшөт? Ошол эле бюджеттен ушул дыйкандарга, башкаларга кандай бир жардамды дагы күтүп жатышат да мамлекеттен. Ошол жолдорду оңдоп бергиле, айлыктарды көтөрүп бергиле, пособия жана башкаларды талап кылып жатат. Башка категория жарандарыбыз, коомчулук ошону күтүп жатат азыркы учурда. Ошондуктан мен да кайрылып кетет элем, ушул айыл чарба тармактагы дыйкандарга, айыл чарба өндүрүүчүлөргө мамлекет тарабынан ушул тармакка биз түздөн түз эң мындай колдонуу кылганга даярбыз жана кылып келип жатабыз. Жеңилдетилген кредиттер берилип жатат. Мына салыктан мен дагы айтып кетейин, жер салыгындагы бошотуп, мындай айтканда эч мына мүлк салыгынан тышкары эч салыктар жок. Бирок биздин эле сураныч, анан айтып атпайсыңарбы, жана салык кызматына барып, убакыт кетирип, эми негизи салык каттоодон жол жобосун айтып бериңизчи, катталганбы? Салык каттоодон негизи көбү өтүш керек болчу, өткөн. Жер салыгын төлөп жүрүшөт. Бул эсептик каттоо, мен дагы айтып коеюн, ушул жеңилдиктерди колдонгонго ушул мамлекеттик реестрге кирүү максаты. Эми жол жобосу бул салык кызматына барып, арыз эле тышташ керек. Мен Баланчаев мына ИННен мондай, салык каттоо ушундай, эсептик каттоого арыз жазып койгондон кийин салык кызматы мына салык кодекске ылайык 3 күндүн ичинде ошол каттоону өткөзүп коюш керек. Болду. Эч кандай жумалап, айлап салык кызматына барып жана башка мындай айтканда кыйынчылыктар жок. Ошондуктан мен дагы бир жолу суранып кетет элем, албетте азыр мына мөөнөтүн узартуу боюнча мыйзам долбоорунда көрсөтүлгөн. Мына бизге дагы кайрылып жатышат, ушул жылдын аягына эмес, дагы убакыт керек деп, мүмкүн эмки жылдын аягына чейин деген сунуштар болуп жатат. Азыркы учурда кароодо. Мен ойлойм, мүмкүн мөөнөтүн дагы узартканга барыш мүмкүнбүз. Бирок биз мына ассоциациялардан дагы, ошол бизге кайрылгандардан дагы суранып жатабыз. Өз тараптан дагы бир нече мындай иш-чара кылганга дагы силер жардам бергиле деп. Эмнеге? Анткени мына буга чейин 8 ай берилген. Мына январдан баштап мына ушул салык кызматына барып койгонго мен ойлойм 8 айдын ичинде бир күндө барып койсо болмок. Эч кандай мындай айтканда кыйынчылык эми көңүл болгондо бүт жумуштарды жасайбыз негизи, өзүбүз жашообузда делечи. Ошондуктан эми тилекке каршы бир ай калганда көтөрүлүп баштады маселе. Биз дагы түшүнүп атабыз, биздин мүмкүн менталитетибиз дагы ушундай. Кичине калганда мына салык жана автоунаа салыгы боюнча деле көп адамдар ошол бир күн, 2 күн калганда төлөп жатышат да. Ал жерде деле 8 ай бар да. Эми мен ойлойм, мүмкүн ушундай өзүбүздүн эмебиз бар. Бирок азыркы учурда мөөнөтү узартуу боюнча каралып жатат. Ошону канча убакытка чейин? Азыр мыйзам долбоорунда жылдын аягына чейин көрсөтүлдү. Азыркы учурда мына кайрылуулар келип жатат, жолугуштар болуп жатат. Мүмкүн дагы узартканга барабыз. Бирок биз дагы ушул ассоциациялар менен дагы иштешип, бир мен ойлойм мындай иш-чара планын түзүп, салык кызматы баш болуп, анткени салык кызматындагы
түздөн түз милдети ошол жергиликтүү жерде түшүндүрмө жумуштарын жүргүзүү. Калгул мырза, негизи ушу сиздер да жер-жерлерде жүрөсүздөр, элдер менен, дыйкандар менен жолугушупчу. Элдин ушул айыл чарба өндүрүүчүлөрүнүн бул боюнча маалыматы барбы? Анан көбүнчө ушундай демилгелер мамлекет тарабынан көтөрүлгөндө карапайым элге көп жетпей калат да. Элге мындай көбүрөөк маалымат эмне себептен жетпей жатат? Негизи бул укуктук ченем мыйзам быйылкы жылдын башынан баштап кирди да. Анан көп өзгөрүүлөр болду жаңы салык кодексине байланыштуу. Өзүңөр деле угуп атасыңар, жанагы эле контролдук кассалык машина ККМдерге байланыштуу. Башкача айтканда мамлекеттик органдардын убактысы деле болбой калды ошо жеткизгенгечи. Анан жер-жерлерге чыкканда биз ошо айыл өкмөттүн кызматкерлеринен, анча-мынча салык кызматкерлеринен деле сурасак, алар өздөрү бул жөнүндө маалыматы жок экен. Эгер ошол ишти аткара турган мамлекеттик жергиликтүү кызматкерлер, ооба, өздөрү ал жөнүндө азырынча маалымат жете элек болсо, өйдө жактан андай талап коюла элек болсо, кантип ал маселе эл тарабынан аткарылат деген суроо жаралып атат да. Ошондуктан азыр эмнеси болгондо да убакыт абдан тар, аз, жетишпей калдык. Азыр Кубанычбек мырза айткандай, узартууга абдан чоң негиз бар эмки жылдын аягына чейин. Бирок узартпаса дагы баягы буга чейинки айтылган жолдор менен дагы бул маселени чечип, көмүскөдөн чыгарууга биз дагы албетте жардамчы болот элек. Рахмат. Биз буга чейин айткандай эле ушул мурдагы айыл чарба министри ишкер Тилек Токтогазиев дагы ушул маселе боюнча пикирин угалы. Азыр түздө эфирде байланышта. Саламатсызбы, Тилек мырза? Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Ушул экономика жана коммерция министрлиги сунуштап жатат, ушул айыл чарба өндүрүүчүлөрүн эсептик каттоого алуу керек депчи. Бул мисалы дыйкандарды түшүккө салып койбойбу? Негизи мамлекет азыр дыйкандарга баягы көп акча бөлүп, жеңилдеткен насыяларды берип атат. Анан кайра экинчи жагынан мындай аракет кандай кабыл алынат жеке карапайым дыйкан тарабынан? Сиз дыйкандар менен, ишкерлер менен жолугушуп жүрөсүз. Сиз кандай өтөсүз? Албетте мындай демилге дыйкандар тарабынан негативдүү каралат да. Анткени көп учурларда азыр биз көрүп атабыз, өздөрү кыйналып турган учурларда ошол сатуу жагынан дагы проблемалар, көйгөйлөр жаралып турганда, кошумча дагы 10% төлөө бул оорчулуктарды жаратат да. Андан тышкары мен биякта бир суроону бергим келет негизи. Ушул 10%-ты алыш үчүн салык кызматтар тарабынан канча каражаттар кетирилет? Ошону администрирование деп коет, ошону чогултуш үчүн, ошону каттоо жасаш үчүн дагы канча ресурстар кетирилет да? Эгерде ушул ресурстар менен чогулуп аткан акча менен анан ушул акчаны чогултканга кетирген акчаларды салыштырса, эгерде бири-бирине жакын болуп калса, анда бул туура эмес демилге катары болуп калат эле да. Айыл чарба тармакта азыр мындай бутка туруп жакшы иштеп аткан мындай тың ишканаларды мындай колдун манжалары менен санаса болот да. Керек болсо мүмкүн ошолор менен дагы иштешип, бирок калгандарга бир жалпы шарттарды эле түзүп бериш керек. Азыркы учурда дыйкандарды мындай кошумча мындай кыйнабай, жакшы шарттарды эле түзүп берип койсо, бара-бара алар жалпы мындай бутка тургандан кийин, чоң бір холдингдер пайда болгондон кийин алар менен иштешкенге алар өздөрү эле кызыктуу, өздөрү эле банктар аркылуу ошол мына салык төлөп аткандарын көрсөтүп, өзүнүн кредиттик тарыхын көрсөткөнгө да кызыктуу да. Мен мындай өнүккөн өлкөлөрдүн тажрыйбасын колдонгонго чакырам. Бул кредиттик история. Эгерде канчалык көбүрөөк салыктар төлөсө, канчалык жалпы мындай кредиттерди алып өзүнүн бир тарыхын көрсөтсө, бул ишканалар көбүрөөк дагы ошол эле льготалык кредиттерди алганга мүмкүнчүлүктөрү көбүрөөк болуш керек да. Ошондо биз буларды көмүскөй тармактан сыртка чыгарганга түрткү болот. Бирок бул мындай кыйноо аркылуу түрткү эмес, бул стимул аркылуу түрткү болот да. Ошол үчүн
кайра эле өнүккөн өлкөлөрдү мисал катары алсак, бул жерлерде көбүнчө ушундай кредит банковский бир инструменттер аркылуу көмүскөдөн чыгарганга аракет кылышат. Сен канчалык көбүрөөк салык төлөсөң, ошончолук көбүрөөк мамлекеттик программаларга катышканга мүмкүнчүлүгүң болот. Сен канчалык көбүрөөк салык төлөсөң, сен ошончолук льготалык кредиттерди алганга мүмкүнчүлүк болот. Канчалык көбүрөөк кредит төлөсөң, мүмкүн ошончолук көбүрөөк гранттарды мамлекет тарабынан алганга мүмкүнчүлүктөрүң болот деп стимул кылса, ошондо дыйкандар өздөрү чуркап, каттоого келгендей болуп, анан салыктардын баарын төлөгөнгө түрткү берет эле да. Азыркы бул мажбурлаганы менин оюмча элдин кыжырын көбүрөөк эле алып келиши мүмкүн да. Рахмат сизге. Биз менен түз байланышта мурдагы айыл чарба министри Ишкер Тилек Токтогазиев болду. Кошумча барбы сиздерде, Кубанычбек мырза? Суроолорду берип атпайбы, Тилек мырза? 10% боюнча бизде мамлекетте эч кандай максат жок ошол 10%ды төлөттүргөнгө. Анан канча ресурс кетет деп атпайбы? Эч кандай ресурс деле кетпейт. Анткени аны 10%ды бул жана юридикалык жактар кайра айыл чарба продукциясын кайра иштетип жаткан ишканалар. Бул мындай айтканда сүт завод жана башка ушундай заводдор да. Анан ал жерге эч кандай деле ресурс кетпейт. Алар өзүнүн отчеттору менен анан салык кызматы камералдык текшерүү менен эле аныктап коет. Мисалы, кимден сатып алдың, кимден сатып алган ошол документтери ким, айыл чарба өндүрүүчү болсо анда эч кандай маселе жок. Эгер айыл чарба продукциясын сатып алып, бирок кимден сатып алган ошол жак эгер айыл чарба өндүрүүчү эмес болсо, анда 10%-ын төлөттүрүп коюшат. Эч кандай ресурс деле ага кетпейт. Бирок мен дагы бир айтып коеюн, эч кандай ошол 10%ды төлөттүрүп бир бюджетти толтуруу деген максат эч кандай жок. Айыл чарба өндүрүүчү негизи эле ошол аныкталса, болду, салыгын төлөй эле койсун. Эгер жанакындай ортомчу башка бирөө сатып алып анан сатып атса, анда ошолорду төлөтүш керек деген эле максат. Биринчиден, экинчиден ошол эсептик каттоого кандай ресурстар кетет деп атпайбы? Ал жерге деле эч кандай ресурс кетпейт кошумча. Салык кызматы ар бир райондо бар. Ал жерде отурушат, 9-дан 6-га чейин иштешет, арыздарды кабыл алып коюп, анан ошол эсептик каттоо реестрине киргизүү бул эч кандай кошумча ресурстарды талап кылбайт. Биринчиден, экинчиден, мына Тилек мырза жакшы айтып атат, өнүккөн өлкөлөр жана башкалар депчи, шарттарды түзүш керек деп. Биз мамлекет тарабынан салык жагынан бүт шарттарды түздүк десек болот. Мындай айтканда, толук бошотуп атабыз, бул шарт эмеспи? Бул биринчиден. Экинчиден, өнүккөн өлкөлөрдү биз үлгү алып жатканда, алардын бир эле жагын албай толук калыш керекпиз. Ошол өнүккөн өлкөлөрдө каттоосу жок айыл чарба өндүрүүчү бар деп ойлойсуңарбы? Жок. Мындай айтканда, бул элементардык бизде эле мына жаран болуп, өзүбүздүн паспортубуз болот. Болду. Мен мисалы Ысайбеков Кубанычбек, мени аныктап жаткан чын эле бул Ысайбеков Кубанычбек деген эмне? Бул документ, менин паспортум. Ошондой эле айыл чарба өндүрүүчү дыйкандар чын эле мен дыйканмын деген эле аныктама болуш керек деген эле талап болуп жатат. Убакыт аз калды. Калыгул мырза, сиз ушул салык мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү боюнча түзүлгөн жумушчу топтун мүчөсүсүз. Ушул салык мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү, жакшыртуу боюнча аракеттер кандай болуп жатат? Мисалы, азыр айтып атпайбы, биз мамлекет бардык шарттарды түзүп атабыз депчи. Бирок ошол эле учурда жанагы насыялар боюнча дагы эл арасында нааразылык көп, максаттуу жетпей калган учурларды билебиз. Ошол мыйзамдарды жакшыртуу аракеттери кандай болот? Кыскача. Бул жумуш топто негизи Кубанычбек мырза экөөбүз тең барбыз. Анан салык мыйзамдарына чынында
эле жакшы өзгөртүүлөр бүгүнкү күндө көп эле кирип атат. Анча мынча талаш болбосо тактык болбойт. Андай маселелер дагы бар, талаш деле болуп турат, талаштан чындык чыгылат дегендей. Ал эми насыя маселеси, бул кредит маселеси салыктан бир аз айырмасы бар эмеспи? Ал салык мыйзамдары менен жөнгө салынбайт. Андан сырткары аз Тилек мырзанын бир айтканда бир жооп катары айтып кетейин. Ошол эле экономика министрлиги тарабынан жалпы эле президенттин жарлыгы менен ишкерликти колдоо жана алардын статусун, имиджин көтөрүү жөнүндө бир жакшы демилгелер болуп атат. Бүгүнкү күндө эмгек сиңирген ишкер же болбосо ак ниеттүү ишкерлердин тизмеси жана ак тизме деп коебуз. Анан эмгек сиңирген салык төлөөчү, эң мыкты салык төлөөчү деген сыяктуу наамдар киргизилип атат. Бул дагы ошол Тилек мырза айткандай мотивация, стимул берүү, жанагы камчылай бербей, анча-мынча токочто берип туралы дегендей дагы саясат бар. Бул дагы бир жакшы кабыл алына турган нерсе. Бирок экинчи мен айтып кетчү нерсе, азыр Кубанычбек мырза айтты. Барып эле каттоо деген бул албетте айтканга оңой, бирок тилекке каршы жерлерде элдер, дыйкандар аябай көп. Чын-чынына келгенде алар барса аябай чоң кезектер болот. Иш жүзүндө аны ишке ашыруу абдан татаал маселе. Ошондуктан биз дагы башканы жеңилдетүү жолдорун издешибиз керек. Жанагы айткандай санариптештирүү же жана башка жолдор менен. Рахмат. Бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келди. Бүгүнкү программабызда ушул дыйкандарды, айыл чарба өндүрүүчүлөрүн каттоого, эсептик каттоого алуу маселесин талкууладык. Суроолорубузга экономика жана коммерция министрлигинин салык саясаты башкармалыгынын башчысы Кубанычбек Исабеков, Жия бизнес ассоциациясынын укуктук кеңешчиси, салык мыйзамдарына өзгөртүү киргизүү боюнча жумуш топтун мүчөсү Калыгул Салиев жооп берди. Рахмат, убакыт бөлүп келип бергениңиздерге. Ошондой түз байланышта бизде мурдагы айыл чарба министри Тилек Токтогазиев дагы пикирин билдирди. Бул программанын кайталоосун Маралдын Фейсбуктагы баракчасынан көрө аласыз. Коом, саясат, экономика, маданият. Бул биздин турмуш. Жашоо агымынан артта калбай, күндөлүк жаңылыктарды, коомдогу ар кыл окуяларды бул программадан талдайбыз. Иш күндөрү саат 8:20 баштап. Күн чабыт.